Түркияда киши колду болгон ишкер Айеркен Саймаитинин 4 жарандыгы жана Кыргызстандык криминалдык төбөл менен байланышы болгон бу. Депутаттар бул окуяга байланыштуу жаңы жагдайларды ачыкташты. Парламентарийлер менен өкмөт өлкө казынасын толтуруунун булагы катары кумарканаларга токтолуп жатышабы. Казинолорду иштетүүгө уруксат берүү сунушу кайрадан күн тартибинде. Кыргызстандагы трассалар унаалардын саатына 110 чакырым ылдамдыкта жүрүүсүнө азырынча даяр эмес. Эксперттер бул аракет кырсыктардын көбөйүшүн шарттайт деп чочулашууда. Акшумкарлар менен самурайлардын футболдук беттешүүсүнө билеттер калган жок. Стадионго батпай калган көрөрмандар үчүн кошумча аянтча уюштурулат. Саламатсыздарбы, НТС телеканалында жаңылыктардын толукталган чыгарылышы, студияда Мирзат Муканов кызмат кылам. Түркияда киши колду болгон ишкер Айеркен Саймаитинин жанынан 4 өлкөнүн паспорту табылган. Бирок документтердин кайсынысы жасалма экени азыр такталууда. Ал арада Стамбулда бизнесмендин өлтүрүлүшү бүгүн Жогорку Кеңештин отурумунда да көтөрүлдү. Себеби маркумдун жанынан Кыргызстандын башкы консулдун унаасынын табылган аз келгенсип, аны өлтүргөнгө шектелгендердин экөө кыргызстандык экени маалымдалган. Инцидент боюнча бүгүн өкмөт мүчөлөрү маалымат беришип, бирок жаңы кабар айтышкан жок. Ал арада айрым депутаттар өздүк булактарына таянып жаңы жагдайларды ачыкташты. Теманан Нурзада Сыдыкбекова улантат. Фатих аймагында адам өлтүрдү деп шектелген 3 адам Аданада кармалды. Бизнесменин өлүмүнө байланыштуу иште шок кылган жаңы жагдайлар. 3 күн мурда кытайлык ишкер Айеркен Саймаитин Стамбул шаарында Фатих районунун Миллет көчөсүндө жайгашкан мейманканалардын биринин короосунда отурган жеринен атып өлтүрүлүшү Түркиянын жалпыга маалымдоо каражаттарынын гана эмес, кыргызстандыктардын негизги темасына айланды. Анткени айрым маалыматтарга таянсак, дал ушул киши колдо болгон Айеркен Саймаитин жанынан 4 мамлекеттин паспорту табылган. Бул документтер Украина, Кытай, Араб Эмирлиги жана Кыргызстанга таандык. Ал эле эмес бизнесменин өлүмүнө тиешеси бар деп кармалган 3 адамдан экөө Кыргызстандын жараны болуп чыкты. Алар Хусейн Ахматалиев менен Абдуллах Энвер. Ал эми үчүнчүсү сириялык Али Избех. Үчөө Сирияда таанышканы белгилүү болду. Пистолеттен ок чыгарган адам Абдуллах Энвер. Машинанын рулунда болсо Хусейн Ахматалиев отурганы кабарланды. Ал эми Али Избех аларды Сирияга өткөрүүгө жардамдашып, бул үчүн акча алмак экен. Кылмышка шектүүлөр сурак учурунда Кыргызстандагы аласа бересе маселелеринен улам бизнесменди өлтүрүшкөнүн айтышкан. Бирок Айеркен Саймаити кимге жана эмне үчүн акча карыз болуп калганы ачыкка чыга элек. Адам өлтүрүүгө шектүү катары кармалган кыргызстандык эки жаран акыркы берген көрсөтмөлөрүндө Айеркен Саймаити Сириядагы уюмдардын бирине каршы чыккан үчүн ушундай кадамга барышканын айтып беришкен. Бирок бул канчалык деңгээлде чындыкка жатат, азырынча айтуу кыйын. Деги эле кылмышка шектүүлөр чындыгында эле биздин жарандарбы же жасалма жол менен паспорт алганбы белгисиз. Учурда бул боюнча жооп бере турган тышкы иштер министрлиги, мамлекеттик каттоо кызматы, ички иштер министрлиги айтылган маалыматтарды текшерип бүтө албай жатышат. Ал жерде болуп кетиптир, бул жакта болуп калыптыр деген туура эмес сөз бул. Жок, эки кыргызстандык жаранынан бир консул болушунун да тиешеси болот пайбы бул жерде? Тергөө бул нас барын тастыктайт. Азыр силерде мындай интернеттен чыккан маалыматтар бар да силерде? Тергөө толук кандуу маалыматты бересиздер. Башкастакан иши мурда соттолгон ошол боюнча билдиргенибизде ошол жана эки жаран. Силердин базада бар да мурда соттолгондор, эки жаран. Жана Турцияда кармалган эки жаран. Ал боюнча бизде эч кандай эме жок, маалымат жок. Маалымат жок, текшерилесиңерби силер? Жок, текшере атасызбы, маалымат жок бизде. Түркиянын Фатих аймагында болгон окуяны Кыргызстан менен байланыштырган дагы бир жагдай бул ишкер өлтүрүлгөн аймактан алыс эмес жерде Кыргызстандын Стамбул шаарында консулдугуна таандык 34 CC номерлүү Range Rover үлгүсүндөгү машина табылып отурат. Ал тургай дал ушул унаа менен бизнесмен Айеркен Саймаити кафеге келген деген маалыматтар айтылууда. Кыргызстандын Стамбулдагы башкы консул болуп иштеп турган Эркин Сопоковдун кызматтык унаасы эмне себептен кытайлык ишкерге берилген деген суроо көпчүлүктү кызыктырууда. Бирок буга дипломат өзү да жооп бере алган эмес. Эки күндөн кийин тышкы иштер министрлиги менен башкы прокуратура жүргүзгөн текшерүүлөрдүн жыйынтыгы менен Эркин Сопоков өзү айдап жүргөн Range Rover үлгүсүндөгү машинасын Рамадан туризм автосалонуна сатуу үчүн бергенин аныкташкан. Эркин Сопоков Стамбулдагы башкы консул мурда адам өлтүрүү боюнча ушул бир канча жолу түрмөгө отуруп чыккан, соттолгон, ушул эң атактуу делген
кылмыш дүйнөсүнүн өкүлдөрү менен мындай үй бүлөлүк катышта болуп ошолор менен мамиле куруп жүргөн деген мындай маалыматтарды азыр берип атышат. Бирок бизге аты жөнүн айта элек. Бирок ошондой бир ишенимдүү маалыматтар бар. Ишенимдүү, абдан эле ишенимдүү маалыматтар. Түркиянын Стамбул шаарында Фатих аймагында кытайлык ишкер Айеркен Саймайтин өлтүрүүгө чечеси бар деп эки кыргызстандык жаранын кармалышы. Ошондой эле Кыргызстандын Стамбул шаарында консулдугуна таандык келген Range Rover үлгүсүндөгү унаанын ошол жерде табылышы бул маселени бир топ чиелеништирип жиберди. Андыктан бул маселе бүгүн парламентте да көтөрүлүп, Жогорку Кеңештин депутаттары премьер-министр Мухаммедкыл Абылгазиев башкарган өкмөт мүчөлөрүн бүгүн бул жерге чакырышып, алардан маалымат алууну туура көрүшкөн. Мына 53 жылдардагы Сицилияга окшоп баратабыз. Тоскоолдуксуз элечи. Биздин күч органдарынын бүгүн түштөн кийин чакырып премьер-министр келет экен. 12-чи маселе 18-чи жылдагы бюджеттин отчету. Ошондо премьер-министр күч органдары баары келет, жарым саат ушу кылмыштуулук боюнча бир жарым саат айтып койбойбу? Талкан жутуп алгансы премьер-министр унчукпайт. Мына Мадина базарындагы бизнесменди алып барып өлтүрүштү. Аэропорттон дагы бир бизнесмен алектенген адамдын сөөгү табылды багажникте. Кечөө жакында стратегиялык мамлекеттик ишкананын жетекчисин сабап кетишти кыргыз көмүрдүн. Бул мамлекетке болгон кылмыштуулуктун вызовы да. Анан эми ошондой болуп атса баарыбыз көрмөксөн болуп отуруп алалы. Кечөө Турцияда Кыргызстандын казынасына 5 миллиард сом салык төлөбө издөөдө жүргөн Саймайтинин өлтүрүштү. Аны өлтүргөн адамдар Кыргызстандын паспорту менен чыгып атат. Саймайтинин тээп жүргөн машинеси дипломатиялык номур менен чыгып атат. Эми ошону да көрмөксөн болуп унчукпай отура беришибиз керекпи? Премьер министр да унчукпайт. Бул чипы да. Дастан Арсбекович, бул чипы биздин издөөдө жүргөн адам дипломатиялык элчинин машинеси менен жүрсө же Батукаев эртең Россиядан элчинин машинеси менен жүрсө унчукпайбызбы? Урматтуу коллегалар, азыр мына өкмөткө сиздер кайрылуу жасадыңар. Келсин мына тиги бул болсун. Келип баягы эле отчетту айтат, эч нерсе чечилбейт. Мен мына Иса Шешинчукуловко кайрылат элем, коалициянын башчысына. Бул сиздердин өкмөтүңөр. Мына адам өлтүрүү болуп атат. Жоопкерчилик кайда? Мына кадам жайда эле электе шахталарда өлүм болду, жоопкерчилик кайда? Фальшивый паспорттор чыгып атат, жоопкерчилик кайда? Бюджет толуп атат, жоопкерчилик кайда? Көмүрдүн баасы жогорулуп атат, жоопкерчилик кайда? Электроэнергиянын тарифин көтөрөбүз деп атат, өзгөртөбүз деп атат, жоопкерчилик кайда? И бир толо-толо мына маселелер абдан көп да бул жерде. Ошон үчүн урматтуу коллегалар, биз мына коалиция турган коллегаларсыңар. Бул өкмөттү өзүңөр коалицияда жыйналып, карап, же отставка кетиресиңер, же коалицияны башкан курайлык. Эми өкмөттүн отчету келет да, урматтуу Бакыт Эргешович, урматтуу коллегалар. Ушул жерден болгон суроонун баарын берсек болот. Анан эми ар бир кайсы жерде кандай окуя болуп атат, жооп бере турган министрликтер бар, жетекчилер бар, алардын отчету мына алдыңыздарга келет, баарын сурасак болот. Ошону менен бирге баа берсек болот. Ошондой эле бирге ушул жерден сунуш берсеңиздер болот. Бул жерде эми догма жок да, бул жерде биз шайладык деп эле аларды өлгөнчө мындай тиреп турабыз, колдоп турабыз деп иштебесе биз да баа беребиз. Биз да элдин душманы эмеспиз. Эгер араван тартпаса сөз түрдө алмаштырыш керек. Бүгүн түштөн кийин парламентке премьер-министр Мухаммедкалай Абылгазиев баш болгон өкмөт мүчөлөрү, күч түзүмдөрүн жетекчилери келишти. Бул маселе атайын күн тартибине киргизилгендиктен парламентарийлер маалымат алууну гана туура көрүшкөн. Турцияда өлтүрүлгөн Саймата Айыркем боюнча биздин ички иштер министрлигинде Турция мамлекетиндеги шугулду болуп өлтүрүлгөн Кытай Эл Республикасынын жараны Саймат Айыркен буга чейин 2017 жылы алдамчылык фактысы менен мурдагы Кылмыш жаза кодексинин 166 беренесин алкагында 3,28,168 АКШ доллары турган товарды жана акчаны алдап өзүнүн өнөктөшү Кытай Эл Республикасынын жаранынан алдап кеткендиги боюнча кылмыш иши козголуп, кылмыш ишинин алкагында Саймат Айыркенге эл аралык Интерпол аркылуу эл аралык издөөгө жарыяланган. Бүгүнкү күндө ал бизде ошо биздеги иш боюнча эл аралык жарыялоодо болчу. Чын эле менимче мына аэропорттогу акыркы өлтүрүүлөр дагы биздин ошо ар кандай маалыматтарга караганда ошолордун которуп аткан акчасы дагы Айыркен Саймайтинге бара турган акчалар деп угатабыз. Эгерде ошондой болгон болсо мындай аябай эле мындай окуя бул тереңдеп кеткендин белгиси да. Балким ошого байланыштуу деле болушу мүмкүн. Бирок эми азыр
Биз айта албайбыз да, анткени биз башка маалымат айтсак, Түркиянын коопсуздук кызматтары такыр башка маалымат чыгарса, анткени Сайматинин ким экенин билбейбиз биз силерчи. Кыргыз жарандыгын алган деген менен паспортун деле ошол жасалма паспорт. Бирок Кыргызстанды күчтөр өлтүрүшү мүмкүн деген версия агандар, ушундай версия чыгып атпайбы азыр? Андай да болушу мүмкүн. Андай да болушу мүмкүн, анткени бизде ошол криминалдын азыр бир топ мындай баш көтөргөнүн билебиз да. Түркияда кытайлык ишкер Айеркен Саймаевдин өлүмү боюнча маселе ноябрь айынын соңунда парламенттин тармактык комитеттеринде каралып, андан соң жогорку кеңеште да талкууланышы күтүлүүдө. Анда акыркы окуяларды эске алуу менен күч түзүмдөрүнүн кээ бир жетекчилери кызматынан кол жуушу мүмкүн деген да маалыматтар бар. Нурзада Сыдыкбекова, Владимир Кубалдиев, НДС. Кыргызстан 4 эл аралык банктан алган насыясын убагында иштетпей койгон үчүн 772 миллион сомдон ашык айып төлөдү. Мындай маалыматты эсептөө палатасы 2018 жылдын бюджетинин аткарылышы боюнча аудитти жүргүзүү учурунда таап чыккан. Мекеменин билдирүүсүнө караганда, бул сумманы Кыргызстан 1992 жылдан бери алынган айрым кредиттерди өздөштүрбөгөнү үчүн төлөгөн. Ал эми финансы министрлиги болсо, бул көрсөткүчтү насыянын пайызы катары көрсөтүп жатышыптыр. Азырынча буга ким качан жол бергени так аныктала элек. Текшерүүлөр дагы 2 жылга созулат. Анткени аудиторлор ар бир мекемеге барып 1992 жылдан бери алынган кредиттерди текшерип чыгышы керек экен. Спутник маалымат агенттигинин эсептөөсүнө караганда, өлкө айып катары төлөгөн акчага 10 мектеп же 120 орундуу 24 бала бакча куруп, болбосо бардык жабдуулары бар заманбап 110 тез жардам унаасын алса болмок экен. Кумарканалардын ишмердүүлүгүнө уруксат берүү маселеси кайрадан жогорку кеңеште көтөрүлө баштады. Сунушту депутат Улан Примов айтып чыкты. Парламентарий казинолорду уюштуруу жолу менен өлкө капчыгын толтурууга болот деп өкмөткө сунуш келтирди. Ал арада Примовтун бул пикирин бардык эле кесиптештери колдой беришпейт. Айтымдарында башка жолдорду карап чыгуу зарыл. Ал арада казинолорду кайра жандандыруу керек дегендердин артында кызыктар тараптар бар экени жана алар мындай сунуштар үчүн 500 000 долларын аябай турганы тууралуу маалыматтар да желдей тарап жатат. 7 жыл мурда тыюу салынган кумарканаларды кайра уюштурууга канчалык зарылчылык бар? Теманы Рахат Жаныбекова улантат. Кыргызстанда казинолордун иштөөсүнө уруксат берүү керек деген демилге кайрадан көтөрүлө баштады. Жогорку кеңештин депутаты Улан Примов бюджеттин кошумча булагы катары кумарканаларды көрсөтүдү. Эл өкүлүнүн казинолордо чет өлкөлүктөр үчүн Кыргызстандын алыскы аймактарына ачуу сунушуна өкмөт башчы да каршы эмес экен. Эми өкмөттүн башчысы катары өкмөт иштеп атканда булактан каражат түшүп турса, конечно, жакшы эле. Бирок муну мыйзамды өзүңүздөр кабыл алып тыюу салгансыздар, аны чогулуп чечкендей бололу. Казинону максималдуу түрдө мыйзам кабыл алдык, бирок подпольно кайсыл бир жерлерде бул акча каражат ойнолуп атат. Ошол акча каражаттар чөнтөккө кетип атат. Ошол акча каражатты эгерде мындай көзөмөлгө катып алып чет элдик жарандардын катышуусу менен кыла турган болсо, биздин бюджетке кошумча акча каражат болмок беле. Өзүңүз билесиз, буга чейин 1 миллиардга чейин акча каражат берип турган биздин бюджетке. Айлык маселеси, коммуналдык төлөмдөр маселеси, энергетикага, таза сууга жана башка имараттардын жана андай арендалар, ушулардын баары тең өзүнчө бир кластер болчу да. Эгерде сиздер аны сиздер менен чогуу чечишиңиз керек. Ну, эгерде сиздер сунуш берсеңиздер, биз дагы талкуулап, ушул боюнча дагы бир караштырсак болот. Мындай сунуш коомчулукта катуу талкууланып, социалдык тармактарда сын пикирлерди жаратууда. Демилгечи Улан Примов болсо, коомчулук анын айтканын туура эмес түшүнүп алды деп актанууда. Тилекке каршы социалдык тармактарда ачканга умтулуп атышат, же дагы кандайдыр бир туура эмес талкуу кетип атат. Мен аны баса белгилеп өтүп коюшум керек. Бул жерде жөн гана бюджетти толтурууну гана талкууланып атканда сунуш катары айтылган сөз. Ошондо дагы бул биздин жарандарыбыз эмес, чет элдик жарандарга закрытый мындай деген сунуш гана болгон. Жогорку кеңештин айрым депутаттары кумар оюндарын уюштурууга уруксат берүүнү колдой турганын билдирип жатышыптыр. Айтымдарында казинолордун иштөөсүнө тыюу салгандан кийин миңдеген каражат өлкө казынасына түшпөй калган. Ошондой эле 3 000 жаран жумушсуз калыптыр. Деген менен кумарканалардын иштөөсүн бардык эле парламентарийлер колдой бербейт. Алар бюджетти толтуруунун башка да жолдору бар экенин айтышууда. İşte жаш балдарды ошолор баарын тең айка киргизбеш керек. Бул жерде ошол уюштура турган точкалардын жоопко чыгына коюш керек. Эгерде ошондой жарандар, ошондой балдар киргизе турган болсо, мындайча айтканда штрафты аябай чоң салыш керек.
Анан эми баардык запрет менен тыюу берген болбой. Только ушул сырткы биздин граждандар эместер киргизсе болот. Биздин граждандар эмес. Анда ан үчүн мыйзамды өзгөртүү киргизиш керек болот да. Сиз макултубайсызбы? Эгерде кабыл, эгерде өкмөт сунуштаса, мен да өзүм талдап көрөм. Атайын бир күчтөрдүн аракети кайра алып келүүгө. Анан айтып атпаймынбы, Америкада бар, Лас-Вегаста казино, башка мамлекеттерде аякта күчтүү контроль бар. Мамлекеттик күч органдары катуу контролдойт. А бизде мамлекеттик күч органдары керек болсо, алар менен кошо аралашып, ымыр-жумур болуп кетип атпайбы? Биз таможняны, салык саясатын контролдой албай атабыз, анан ошол казиноны контролдойбуз. Аяктан миллиарддаган долларлар тазаланып турат. Кир акчалар тазаланып, жуулуп турат. Ар кандай наркотрафик, терроризмде болгон акчалар жуулуп кетиши мүмкүн. Ошондуктан биз ага жол бербешибиз керек. Мунун опурталдуулугу көбүрөөк. Эткен мисалы өкмөт 18-нчи жылы бюджеттин аткарылышы боюнча казиносу жок эле 6,2 миллиард сомду чогулт албай калды. Планга кирген акчаны. Мен ойлойм, биринчи биз чогула турган салыктын түрлөрүнүн бардыгын чогултууну үйрөнсөк, чогултпагандарды, мыйзамды аткарбагандарды жоопкерчиликке тартып туруп, иштей тургандарды алып келсек, мен ойлойм, акча табылат депчи. Анткени бүгүнкү күндө өзүбүздө чогула турган каражаттардын 40% бүгүнкү күндө теневой деп туруп, көмүскө да калып атат деген маселе бар. Демек 40% болгонду элестете бер эле, канча акча бюджетке түшпөй калат. Кумар оюндарына тыюу салынгандан бери аны ачууга кайра уруксат берүү керек деп жыл сайын парламентте 1-2 жолудан көтөрүлүп келет. Себеби дал ушул жогорку кеңештин өзүндө кызыктар тараптын таламын талашкандар бар дешет эл өкүлдөрү. Ал тургай бул бизнести өнүктүргүсү келгендер айрым депутаттарга $500,000 сунуштаганы тууралуу маалыматтар да тараган. Ушундан уламбы Айтор Ысык Көлгө жакын жерде Баткен аймагында бир гана чет элдиктер ойной турган кумарканаларды ачуу сунушу көтөрүлүп келген. 3 коммунат үйдү уттурду. 3 портерди уттурду, машиналарды уттуруп, көрүнгөн бала иштеп келет, тапканыбыз ушундай болду эле эмне болсо, өзүбүз пенсионер болсо, кемпирем ооруксан болсо, мен түшүнбөй калдым эмне. Бул видеодогу адамдын уулу 5 ай мурда эле Ош шаарындагы мейманканалардын биринде жайгашкан көмүскө кумар ойнотуучу жайга 6,5 миллион сомдук мүлкүн уттуруп жиберген. Ал жакка барган журналистке мекеменин күзөтчүлөрү кол көтөрүп ур тепкиге алып, окуя милициянын кийлигишүүсү менен аяктаган. Баарынан кейиштүүсү бул инциденттен көп өтпөй кумарканага болгон мүлкүн уттуруп жиберген адам өзүнө өзү кол салууга барган. Ал эми сезим кризистик борборуна болсо ай сайын жок дегенде ар кандай оюн зоок азырлыктарынан эле үй бүлөсү бузулуп, жолдоштору мүлкүн уттуруп жиберген 2-3 жаран кайрылат экен. Азыр деле казино болбогон менен башка мындай атын өзгөртүп туруп азыр ушу кумар оюндар болуп атат. 100 000 уттуруп мен площадьтен азыр өзүмдү өрттөйм деген эне болгонда анан кийин билбейм, эми башка таптакыр мүмкүнчүлүк калбай ушу кумар менен эле бюджетти толтурабыз деген билбейм, ойлойм, премьер деле башка айласы калбай калганбы? Эми мүмкүнчүлүк калбай калганбы таптакыр эле да. 10-жылы кол топтолуп канча деген мындай өлүмгө барган кыйынчылык болгон, мен ойлом эл муну колдобойт. Эскерте кетсе, Кыргызстандын аймагында казино ачууга жана иштетүүгө 2012-жылдан тарта тыюу салынган. Көп өтпөй тотализатор менен букмекердик контуралардын ишине да бөгөт коюлган. Андан бери Ош шаарында эле кумар оюндарын уюштурган 8 жай аныкталып, бирок козголгон кылмыш иштери сотко жеткен эмес. Ал эми өлкө боюнча көмүскө иш алып барган канча казино аныкталганы боюнча так маалымат жок. Рахат Жаныбекова, Нурбек Капаров, НТС. Бүгүн президент Сооронбай Жээнбеков борбордук шайлоо комиссиясынын жаңыланган имаратына барды. Мекеменин төрайымы Нуржан Шайылдабекова 2018-2020 жылдарга карата шайлоо мыйзамдарын жакшыртуу стратегиясына ылайык түзүлгөн жарандык билим берүү жана шайлоо технологияларынын борборунун ишмердүүлүгү менен тааныштырды. Анын негизги ишмердүүлүгү шайлоо процессине катышуучулардын укуктук маданиятын жогорулатуу жана билим берүү программаларын, семинарларды, лекцияларды, илимий практикалык конференцияларды, стол, окутуучу тренингтерди жана башкаларды уюштуруу болуп саналат. Президент бардык региондордо борбордун программасын тең жайылтуу үчүн областтардагы жогорку окуу жайлар менен өз ара мамилесин камсыздоо боюнча пландарды колдоду. БШК төрайымы Нуржан Шайылдабекова мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын шайлоо укуктарын ишке ашырууну жакшыртуу жана шайлоо процессине жаштардын катышуусун жогорулатуу боюнча иштер тууралуу айтып берди. Мындан тышкары шайлоодо колдонулуучу жабдыктар жайгаштырылган залды көрүштү.
Президент Сооронбай Жээнбеков БШК мүчөлөрү менен пикир алышууда саясий жана экономикалык тармактарда ачык жана калыс атаандаштык болгондо гана өлкөнү өнүктүрүү мүмкүн экендигин баса белгиледи. Ошондой эле мамлекет башчысы мүчөлөрүн жана аппарат кызматкерлерин шайлоо комиссиясынын түзүлгөндүгүнүн 30 жылдыгы менен куттуктады. Айылдык кеңештерге мандаттарды аялдар үчүн 30% кем эмес көлөмдө резервдө бул норманы биз анализдин негизинде сунуштаганбыз. Аялдардын айылдык кеңештердин иштерине активдүү катышуусу бул ошол социалдык маселелерди чечүүгө абдан жакшы мындай өбөлгө болот. Соттулуктары оор же өтө оор кылмыштар үчүн соттолгон болсо ошол деги эле бийликке барбаса деген ушундай талап коюшканда депутаттар менен бирдикте ушул мэрдин же айыл өкмөттүн кызматына оор же өтө оор кылмыш үчүн соттолгон болсо соттулугу жоюлганына карабастан алар өздөрүнүн талапкерлигин коюуга укуктуу эмес. Кыргыз-тажик чек арасын тезинен аныктабаса жер которуп кеткендердин саны арбыйт. Бүгүн бир катар активисттер жана Баткендин жергиликтүү кеңешинин депутаттары Бишкекке келип маалымат жыйынын өткөрүштү. Айтымдарында эки өлкөнүн чек арасын аныктоо маселесин чечүүдө кыргыз өкмөтү чабалдыгын көрсөтүүдө. Активисттердин пикиринде областка өзгөчө макам берип, жергиликтүү бийликтин ыйгарым укуктарын кеңейтүү зарыл. Эске салсак, быйыл 16-сентябрда Баткен областындагы Лейлек районуна караштуу Максат айылына жакын жерде Кыргызстан менен Тажикстан чек арачыларынын ортосунда атышуу болгон. Анын кесепетинен кыргызстандык чек арачы Равшан Муменов курман болуп, 13 адам жаракат алган. Ал эми Тажикстан кыргыз-тажик чек арасындагы атышуудан 3 чек арачысы каза болгонун кабарлаган. Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасы 970 чакырымды түзсө, анын жарымына жакыны тактала элек. Азыр эң акыркы учурда 5-6 октябрда Максат айылында жүргүзүлдү. Биздин кыргыз мамлекет тарабынан эч кандай чара көрүлгөн жок. Ошондой эле Кулунда айыл өкмөтүнө караштуу пост, кайра кач посту бар, көзөмөл өткөрүүчү чоң. Ошол жерге дагы биздин постко 50 метр жакындык алып келип, тажик тарап вагондорун түшүрүп, ошол жерге постту жайгаштырып атат да. Азыркы тапта э? Ал 5-ноябрда болгон. Кыргызстандагы жолдор унаалардын саатына 110 чакырым ылдамдыкта жүрүүсүнө азырынча даяр эмес. Эксперттердин айтымында мындай ылдамдыкты жолдордун четинде жана ортосунда тосмолор орнотулуп, коопсуз аймактар аныкталгандан кийин гана киргизүү зарыл. Болбосо жол кырсыктары көбөйүп кетиши ыктымал деп чочулашууда. Эске салсак, 2 апта мурда өкмөт башчысы жол кыймылына киргизилген жаңы эреже боюнча жобого кол койгон. Ага ылайык, өлкө ичиндеги эл аралык маанидеги айрым жолдордо унааны саатына 110 чакырымдагы ылдамдыкта айдоого болот. Долбоор 2 айдан кийин иштей баштайт. Теманы Мерим Мамбетова улантат. 38 жаштагы Гүлжан Сатылганова 2014 жылы Ысык Көл областынын Каракол шаарында үй бүлөсү менен жол кырсыгына кабылган. Анда жабырлануучунун жолдошу башкарып бараткан унааны калаанын чыга беришиндеги трассадан жол тандабас келип сүзгөн. Анын кесепетинен Гүлжан Сатылганованын 6 кабыргасы жана жамбаш сөөгү сынып кеткен. Ал эми 1 жашар Аружан аттуу кызынын жүлүнү жабыркап, оң колунан катуу жаракат алып, өмүр бою майып болуп калган. Бүгүнкү күндө Аружан 1-чи класстын окуучусу. 5 жыл мурдагы каргашалуу окуядан кийин тестер кыздын колу кыймыл давай калган. Турцияга Анкара шаарында 1 ай жаттык обследованияда аяктан отказались. Москва, Бурденко нейрохирургия, там профессора все отказались. Европага алып чыгып келдик, Германия, Израиль. Спиной мосту отрыв нервов. Он жагынан бүт нерсин бары үзүлүп кеткен экен. Последний раз мы в Москве были, сказали, ну, смириться, то есть лишний раз ребенка не травмировать, что себя не травмировать, сказали, что бесполезно, то есть медицина не сможет помочь. Вот. Ну, она думает, что робот-ручка будет там. Я говорю, будет у тебя самая красивая ручка. Там, она что-то хотела с рисунком, там, с детским. Бул факт боюнча Ысык Көл областынын соту жол тандабастын айдоочусун күнөөлүү деп тапкан, ал ошол учурда мас абалында унааны жогорку ылдамдыкта айдап бара жатканы далилденген. Рульга ээ боло албай калып, каршы тилкеге чыгып кеткен деген бүтүм чыгарылган. Баарынан кызыгы жол тандабаста тартип сакчылары кетип бара жатышкан. Көп өтпөй сот аварияны күнөөкөрү жабырлануучуга 50 000 сом айып төлөп берсин деген чечим чыгарган. Жабырлануучу тарап ФИМИД өкүлдөрүн мындай чечимине нааразы болуп, жогорку сотко кайрылышыптыр. Ну, Верховный суд мы обжаловали, поддержал областной сотту и ищет бар жапошту. То есть ребенок инвалид на всю жизнь остался, никто в этом не ответил.
Луценко Александр за рулем был. Это отдел охраны сотрудники на тот момент был. Потом он уволился. И начальник на тот момент отдел охраны города Каракол был. Джумамудинов Талай. Там 160 был у них. По документам 160 был. Уағында қату ұдамдықта бараткан машинан кесепетінен жауырқаған үйбілі кечетен бері, уналардың ұдамдығын сатына 110 чақырымға чейін жоғырлатуға ұрықсат берілгенін ұққандан бері бұшайман болуда. Расми маумат бойынша бұйыл 9 айдың ішінде әлі Қырғызстан бойынша 7000-дей жол қырсы ғатталып, 6000 адам жауырқа 529 жаран көз жұмған. Жол қырсықтарын саны жанандан ғаза оғандордың саны бойынша Қырғызстан кімірші жана Европа өлкілерінің ішінен бірінші орында тұрады. Расми маумат бойынша 2018 жылдары минге жақын адам жол қырсықтарынан қаза болған. Авариялардан қаза болғандардың жарымынан көбі жоғарғы ұдамдықта баратқан уналардың жүргіншілері жа айдоочылары болып саналады. Кыргызстандагы авариялардын саны ансыз да көбөйүп жатканда өкмөт өлкөдөгү эл аралык маанидеги жолдордо унаалардын ылдамдыгын 110 чакырымга жогорулатууга уруксат берүүсү соц тармактарда кызуу талкууланууда. Жеңил автоунаалар унаа жолдордун кээ бир бөлүктөрүндө гана ушул коопсуздукту камсыз кылган кээ бир бөлүктөрүндө гана атайын 324 белгиси коюлган жерлерде ушул 110 чакырымдан өйдө эмес ылдамдыкта айдоого уруксат берилет деп мыйзамдык жагы көрсөтүлдү. Жаңы эрежелерди киргизүүдө жол белгилери менен гана чектелбеш керек дешет адистер. Бул үчүн коопсуздуктун аудити жүргүзүлүп, жаңы жол белгилери орнотулуп, алар түнкү убакытта дагы жакшы көрүнгүдөй болуп жасалышы зарыл. Буга кошумча ылдамдыктын чеги жолдун шарты коопсуз кыймылды камсыз кыла турган жерлерде гана көтөрүлүшү керек. Чет мамлекеттерди алсак, ошондой эле Италияны алсак, алардын да толугу шарт. Кээде карасаң жолдор ийбичке алардыкы. Аны учурганын кылсаң ылдамдыкты жүрөт. Анткени машина токтошпойт. Анткени тияктуусу эки жагынан тозуп салган, тор менен тозуп салган. Японияныкы деле ошондой тор менен тозулуп калганда мал да кире албайт, киши да кире албайт. Тиги ар бир километр сайын болсо, там же даже 500 метр сайын телефон турат. Мындай аварийный служба чакырганга. Биздики деле ошондой жаса болот. Биздики да скоростной жолдорду жасаш керек. Ошондой болсо тозуп тозмолорду, ошондой болсо культуровой жинемеч керек. Ички иштер министрлигинин маалыматында Кыргызстандын транспорттук паркы коопсуз заманбап күлүк унаалар менен толуктауда. Ошондой эле эл аралык маанидеги жолдор оңдолуп, ортолору тосулган. Эл аралык маанидеги жолдордо унаалардын ылдамдыгын саатына 110 чакырымга жогорулатыш үчүн жолдор 4 тилкеге бөлүнүп, ортосу тосмолор менен тосулушу керек. Пилоттук долбоор катары Бишкек Нарын Торгарт автожолу тандалып алынган. Бирок адистердин айтымында бул жолдун 60-тай чакырымдайында гана унаалар жогорку ылдамдыкта жүрө алмакчы. Жакын карада жаңы эреже Бишкек Нарын Торугар жолунун 23,5 чакырымында ишке киргизилиши мүмкүн. Жол сакчыларынын айтымында Кыргызстандагы авариялардын көбү дал ушул кандуу жолдо жана Бишкек Ош трассасында катталат. Эске салсак, ушул жылдын 25-октябрында Бишкек Торугар жолунда Toyota Camry унаасы жогорку ылдамдыкта баратып кырсыкка кагылган. Анын кесепетинен бир үй бүлөнүн 4 мүчөсүн алып кеткен. Каза болгондордун арасында боюнда бар аял болгон. Ошондой эле ушул эле жолдо 11 ноябрга караган түндө жол кырсыгынан 4 адамдын өмүрү кыйылган. Алардын арасында белгилүү Төкмө акындын 26 жаштагы уулу келинчеги менен болгон. Мэрим Мамбетова, Турган Ниязов, НТС. Ош шаарында күч түзүмдөрүнүн өкүлдөрү үчүн деп салынган 16 кабаттуу турак жайдын чөгүп баратканы тастыкталды. Бул тууралуу экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясынан билдиришти. Эске салсак, буга чейин Ош шаарынын Разаков проспектисинде жайгашкан үйдүн тургундары тиешелүү жактарга кайрылышып, объекттин жер төлөсүнө суу толуп пайдубалы чөгүп баратканын айтып тынчсыздануусун билдиришкен. Инспекторлор текшерип чыккандан кийин турак жайды курган компаниянын өкүлдөрүн мүчүлүштүктөрдү калыбына келтирүүгө милдеттендиришкен. Тиешелүү турак жай Ош жана Жалал абад шаарларын калыбына келтирүү боюнча мамлекеттик дирекциясын экс-премьер-министр Жантөрө Сатыбалдиев жетектеп турган убакта курулган. Учурда үйдө 500-дөн ашуун тургун жашайт. Дирекция кийинчерээк жоюлуп кеткендиктен турак жайдын жашоочулары көйгөйлөрүн айтып кайда кайрыларын билбей жатышканын билдирип келишет. Себеби убагында объектти аталган мекеме өткөрүп алган.
Түркияда бекер дарланған қырғыз жарандарының квотасы көбейді. Малыматқа лайық, Түркияның президенті Реджеп Тайып Эрдоған 11 ноябрьда Қырғызстандан Түркияға ақысыз дарлануға келген бейтаптардың квотасын 50 бейтапқа көбейткен келішімге қол қойған. Аға лайық, дағы 50 бейтапты Түркияның Бішкектегі елшілігі таңдап жөнетеді. Мұныменен Түркияға ақысыз дарланған барған қырғызстандық бейтаптардың саны 150 адамға шықты. Ошондой эле квота менен келген кыргызстандык бейтапка Түркиядагы тейшелүү оорукана дарылоо мөөнөтү 90 күндөн узакка созулушу мүмкүн деген тастыктама берсе, анда бейтап жана аны коштоп келген эки тууганы аталган өлкөдө туруктуу жашоо үчүн виза төлөмдөрүнөн бошотулат. Эки мамлекеттин ортосундагы саламаттыкты сактоо боюнча келишимге ылайык, 2014 жылдан бери жыл сайын Кыргызстандан Түркияга мамлекеттик квота менен 100 бейтап барып дарыланчу. Бишкектин тургундары 4 күн бою кант диабетин бекер текшерте алышат. Бул тууралуу шаардык мэриядан билдиришти. Маалыматка ылайык, акция 14 ноябрь кант диабети менен күрөшүүнүн бүткүл дүйнөлүк күнүн утурлай жүргүзүлүүдө. Шаар тургундары борбордун 4 жеринде уюштурулган төмөнкү даректер боюнча кайрылышат. Анда ден соолукту чыңдоо борборунун дарыгерлери менен эндокриндик борбордун кызматкерлери бейтаптардын канындагы канттын өлчөмүн гана өлчөп бербестен, кан басымындагы текшеришет. Мындан тышкары 14 ноябрда бириккен үй-бүлөлүк медициналык борборлордо кандагы канттын өлчөмүн ченеу боюнча жумалык өтөрүү кошумчаланды. Дүйнөнү жүрөгү менен таанып көргөндөр. Бүгүн Бишкек шаарындагы Азиз жана көрүүсү начар балдардын жатак мектеби 80 жылдыгын белгиледи. Окужай бул уакыт аралыгында 2000ден ашуун бүтүрүүчүсүн уядан учурган. Арасында көпчүлүккө таанымал таланттуу инсандар арбын. Алардын айрымдары бүгүн учурган уясына барып, окуучулук күндөрүн эскерип өтүштү. Ал эми бул мектепте учурда билим алып жаткан окуучулардын алдына койгон максаттары чоң. Окужайдын салтанаттуу иш-чарасына Дастан Жолдошов да катышып келди. Тынчтык Жүдөмөшев Азиз жана начар көргөн балдар үчүн атайын жалпы билим берүүчү жатак мектебинде 10-нчу класста окуйт. Биринчи класстан эле бул жайда окуган Тынчтык мектепти бүткөндөн кийин университетте билим алсам деп кыялданып келет. Бардык сабактан 5-ке окуган улан келечекте өзү окуган мекемеге мугалим болуп келүүнү максат койгон. Эгер көзүм көрсө мындай башка деле кесип болмок, бирок мындай тарыхта мугалим болгум келет да азыр. Башкалар сыяктуу эгерде көзүм көргөндө футболчу болмокмун, футбол жагат да ошол оюн. Дайыма көрөм ошол бир да оюнду калтырбай Кыргызстандын оюндарындагы. Эгерде көз мындай жакшы көрүп алганда ошондо өлкөмө жардам беремекмин да. Көптөгөн кубоктарды алганга. Эмир Таалайбеков дагы көрүүсү начар болгондуктан бул мектепте билим алып келет. Келечекте программист болууну самаган 16 жаштагы Эмир математика жана информатика сабактары өтүүчү класстан чыккысы келбейт. Кичинесинен эле компьютерди жакшы өздөштүргөн үчүн учурда информатика мугалимдерине дагы кол кабыш кылып келет. Китепти бул камера менен тартат. Монитор менен ноутбукка келет. Ноутбукка келип анан бизге ушул бүт китепти карап эми айтып берет бизге окуп. Баарын да строчкаларын бирден бирден окуп берет. Бияктын өзүнүн эмеси бар. Эмне кайсы сөздү окуп атканын ошо айтып берет да. Таптакыр көрбөгөндөр кандай колдонулат бул кызмат? Таптакыр көрбөгөндөр муну койгондо специальный эмеси бар астында. Ушуга мындай тиреп коет. Аныкта F4-ден кнопканы басат. Бул өзү тартат. Мындай түз койгондо өзү тартат, анан бияка кайра ошентип чыгарат. Можно больше сделать. 45. Вот. Кроме того, он может менять цвета, то есть фоны. Вот на черном фоне белые буквы. Бул жайда көрүүсү начар жана азиз балдар үчүн баардык шарттар каралган. Информатика сабагы өтүүчү класста тиешелүү жабдыктар коюлуп, азиз балдар китептерди аудио түрүндө уга алышат. Көрүүсү начарлар болсо чоңойтулган экрандын жардамы менен окуйт. Брайл шрифтин өздөштүргөндөр дагы дал ушул эле бөлмөдөн атайын жабдыктын жардамы менен жаза алышат. Мектепте окуучулар эки тайпага бөлүп окутулат. Көзү начар көргөн окуучулар үчүн мындай китептер минтип чоңойтулган форматта басылып чыкса, ал эми таптакыр көрбөгөн окуучулар үчүн брайл системасы окутулуп, алар үчүн дагы атайын китептер чыккан. Бул жайдын окуучулары эртең менен саат 7:00 турушуп, көнүгүүлөрдү жасап тамактангандан кийин саат 8:00 сабак башталат. Түшөп окуу убактысы бүткөндөн кийин балдар кошумча ийримдерге катышышат.
в основном инвалид первый. Бұл жақта көрінчесі бірінші жана екінші топтогу көрісі начар майпалдар білім алат. Андан башқа арасында неврологиялық оруларға чалдыққан жана уғысы начар балдардағы бар. Арасында артармақты өнерге қызыққан таланты оқушыларыбыз менен дайыма сыймықтан алыс. Албетте бардық балдарға бірдей мамиле қылып, ар бири келечекте жашоодон өз ордун таап кеткенге көмөк көрсөтүүгө аракет кылып келебиз. Жатак мектептин түзүлгөнүнө быйыл 80 жыл болду. Бул убакыт аралыгында бир катар окуучулары уядан учурган окуу жайы бүгүн дал ошол бүтүрүүчүлөрүн кайрадан майрамдык салтанатка чакырышкан. Алардын көпчүлүгү билим алган мектебине кайтып келишип, өткөн күндөрүн эскерип отурушту. Интернетте окуп жүргөндө жашоо оңой болот, анткени баары бири-бирине окшош болуп, балдардын баарын бири-бирин тааныйт. 250 адам окуса, баары бири-бирин тааныйт. Мындайча айтканда чоң үй бүлөдөй болуп жашашат. Анан интернеттен чыккандан кийин бул ачык океанга чыгарып койгондой эле сезим пайда болот. Анткени ар ким өз жашоосун куруп, өз жолун таап кетиш керек. Тилекке каршы биздин коомчулугубузда, мамлекетибизде инклюзия тиешелүү деңгээлде эмес, ошого байланыштуу албетте өтө татаал болот. Жатак мектепте азыр 187 окуучу дайыма жашап билим алса, калган окуучулар күнүнө ата-энесинин коштоосунда үйүнөн барып келишет. Жалпы окуучулардын саны 235 түзгөн бул окуу жайында 48 мугалим тарбиячы иш алып барышат. Дастан Жолдошов, Сардар Ашырбаев, МТС. Эртең Бишкектин Дөлөн Өмүрзахов атындагы стадионунда өтө турган Кыргызстан менен Япония өлкөлөрүнүн футболдук беттешүүсүнө бардык билеттер сатылып бүттү. Бул тууралуу Кыргызстандын футбол федерациясы билдирди. Мекеменин тараткан маалыматына караганда, каалоочулар өтө көп, бирок өлкөнүн стадиону бул оюнду көргүсү келгендердин бардыгын батыра албайт. Андыктан күйүрмандар үчүн кошумча аянтча болоору да белгиленген. Белгиле кетсек, Акшумкарлар менен Самурайлар 2022 жылы Катарда футбол боюнча өтө турган дүйнө чемпионатынын алкагында тандоо турунда беттешүүдө. Атаандаштардын командасы 2 күн мурда Бишкекке учуп келишкен. Кечээ алар беттеш алдындагы биринчи машыгуусун өткөрүшкөн. Бүгүн мына ушундай окуялар менен коштолду. Бул жана башка маалыматтар менен NTS Чекит KG сайтынан дагы тааныша аласыздар. Ал эми мен сиздер менен коштошом. Амандыкта көрүшөлү.